Eşikte kıçırağan kış gelip, birok jüröktörde jılıuluk orun aldı. Emgek Sosyalдык Коргоо жана Миграция Министри Кудайберген Базарбаев Алай районунун Талдысуу айылында жашаган памирлик кыргыздардын үй-бүлөлөрүнө президент Садыр Жапаровдун атынан гуманитардык жардам тапшырды. Балдар кышкы чапан жана бут кийимдерди белек алып, жүздөрүндө күлкү пайда болду. Ай, жакшы болду. Комбинезон дома деген. Да, дома. Президентке бизге жаңы жылга белек алып келди. Чоң рахмат. А курткасы сабактар жакты, чакып кен жылуу экен. Ооба, жылуу экен. Эртең мектепке кийип барам. Ошондой эле ар бир үй-бүлөгө ун, кесме, кумшекер, өсүмдүк майы, күрүч жана чай таратылды. Алай районунда жашаган 38 балага жөлөк пул, 2 жаранга карылык боюнча пенсия чегерилген. Эл менен жолугушууда памирлик кыргыздар үчүн Чоң Алай районунда атайын багыттагы шаарчанын курулушу 2022 жылы башталары айтылды. Буга чейин президент Садыр Жапаров этникалык кыргыздарды көчүрүү үчүн атайын шаарчанын курулушуна капсула салган. Министрликтин ушул жылдагы бюджетинен Чоң Алай районуна 10 миллион сом бөлүнүп берилип, 70 гектар жерди трансформациялоо, шаарчанын башкы планын түзүү, инженердик архитектуралык пландоо боюнча иштер аяктады. Бул иш-чара Кыргызстандын 2026 жылга чейинки министрлер кабинетинин стратегиялык өнүгүү боюнча улуттук программасына киргизилген. Бүгүнкү күндө буларды биз бүт бар менен колдоп атабыз. Бүт барына жардам берип атабыз. Бүгүнкү күндө булардын проблемасы жок. Жада калса биз 38 балага пособияны эмес чара көргөнбүз. Булар бүгүнкү күндө мураки 17 үйлүгө биз 38 баласына баарына бүгүнкү күндө пособие берип атабыз. Бүгүнкү күндө буларда бүт бары бар. Буларды эмне эмесчи? Булардан бир эле мындай суранычы бар. Балдары окусун, школго барсын, билимдүү болсун. Талдысууга республикалык бюджеттен 20 миллион сом бөлүнүп, президенттин тапшырмасы менен памирлик кыргыздар Кыргызстандын жарандыгына тездетилген тартипте кабыл алынган. Жаз айларында ар бир үй-бүлөгө 10 баштан кой, 1 музо жана жылкы бөлүнүп берилген. Жергиликтүү бийлик мал багуу үчүн сарайларды куруп, жалпысынан 850 миң сомго жем сатып алып, азык-түлүк, көмүр менен камсыз кылууда. Аллага шүгүр, эми өзүбүздүн элибиз өзүбүздүн жүртүбүз экен, жакшы карап ататтар. Биз эми буларды жаман десек анан кимди жакшы дейбиз? Жакшы, аллага шүгүр, жакшы карап ататтар. Бирөө эли келип бири келет, бирөө эли келип бири кетет, келет, аллага шүгүр. Тамак ашыңыздар белем эле? Тамак ашыбыз белен эле, жакшы, аллага шүгүр, жакшыбыз. Маалыматка караганда, учурда Кыргызстанда 108 памирлик кыргыз же 22 үй-бүлө жашайт. Кыргызстанга көчүрүлгөндөн бери республикалык бюджеттен жана демөөрчүлөрдүн эсебинен памирлик кыргыздарга жардамдар көрсөтүлүп келет. Канат Жолочиев, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.